Айгерим, сиз жолдошуңуздун кайсы мүнөздөрүн жактырып калдыңыз? Эмнеси менен арбап алды? Эркек кандай болушу керек экен? Жок, биз негизи урук тукумубузда жалаң баарыбыз бойлорубуз ушундай да, стандарт. Кандай стандарт? Стандарт. Эми сиз экөөбүз стандарт деп берели деп эмне эле атасың? Ошо ушундай да, мыкла экеникиндей да. Европанын стандарты бар, американын стандарты, там азиянын стандарты. Мыкиевский стандарттан да. Анан ошол жакты эми үйдөгүлөр сунушташты: «Эми кичине мени өзгөртпөйсүңбү, ушинтип жүрө бересизби?» Анан мындай. Генди өзгөртөм деди. Анан ошого эле аздап Түшүндүм, мындай эме түшүндүм. деле жок. Бою жаккан экен. Биз деген жаңылануу дооруна киришибиз Сиз керек дагы деп узун айткан окшойт да. болбоңуз, сизге жарашпайбы? Анан мындай кичинекей кудапештерге эле салам десе эле жоголчары деп салып аткан окшойт да. Ошондой болгон го деп, ошондой болгон окшойт. Ооба, негизи Боюн сүйдүңүз, анан? Боюңду сүйдүм. Ошо ушинтип боюна эле кызыккам. Анан кийин байкадым, көрсө, бул мындай Ою да бар Мээси экен. дагы бар турбайбы деп. Анан мээси дагы бар экен. Еще сулуу экен деп. Мен ошо боюн байкабай калыптырмын да, үйлөнөргө жакын анан байкап калдым деген. Мына эртең бийди немеге репетиция кылабыз Биз дегенде ошон үчүн тойдо бийлеген жокпуз деген. Бирок чындап эми көбүнчө Башынан кучактаган неудобно го дейм мындай.